Баарынын аяры баланын жан дүйнөсү. Баланын назик сезимин бузбоо керек, жанын жашык кылбоо керек. Адам дал ушундай жаралган тура. Адам жанын муздатып, тоңдуруп алуу оңой. Аны кайра ирүү кыйын, кыйын түгүл мүмкүн эмес. Ошондуктан улам жарым жан балдар өсүп чыгат. Сулуу кыз менен суу жоргонун жуучусу көп болот. Кыз тагдыры кыйын да, жакшы колго туш келсе, жадырап күлдөйт, көргөндүн көңүлү курсант болот. Жаман колго туш келсе, кор болот. Көргөндө жанын кейит. Жардам беришке колуңдан эч нерсе келбейт. Айтматовту окуйм.